бороо жалгыз терек үч кыл комуз, чертилбейт күүгө келбейт чевер кылсыз. Эли да комузундай жөп жөнөкөй, бирок да тарыхы айтып болгуз деп кыргыз элинен улуттук аспал комузду ыр саптары менен туюнтуп келишкен. Муну ушундай асыл сөздөр комуздан чыккан мукам дабыштан улам бүткүл дүйнөнү кыргыз элинин символу катары билишет. Бүгүн кеп канчалаган кылымды карткан улуттун баалуулугу болгон комузда ойноо тууралуу эмес, ошол комуздун жардамы менен оюн көрсөтүү жөнүндө болбокчу. Мындай өзгөчө жонглёрлук өнөрдүн ээлери цирк оюнчусу Кайрат Тилебеков жана актер Келсинбек Атабеков. Толу Нарын областынын кулуну Кайрат Тилеков цирк жаатында 5-нчи классынан баштап кадам таштаган. Башында акробатикага кызыгып, анын даамында татып, бирок ден соолугуна байланыштуу, аны менен коштошууга аргасыз болгон. Бул өнөрдү 2 жыл болду. Устат Нуркан байке, Нуркан байке көз репетиция кылып атканда манеж келип, эл жок болсо деле сен элдин астында ойноп аткандайм деп эле ойной бер дейт да. Сен репетиция кылып атасың, элдин астында эле болуп аткандай репетиция кылып атасың. Тияк бакты кара, бакты кара, сага деген актерский мастерство керек, ошентип эле тренировканы ошентип кылсаң, анан жумушту өзүң эле кыла бересиң дейт. Ошентип айткан, ошон үчүн биз ушуга аракет кылабыз. Кыргыз жүрчүлүгү кастарлаган улуттук аспабы комуздан сырткары калпактын жардамы менен оюн көргөзүүнү жаңыдан өздөштүрүп келе жатат. Бул калпактын образындай кылып жазылат. Кардондон жазылат калпактын образындай кылып, бирок биз калпакты айтып коебуз. Устат Уркан мырзанын айтканынан эки кылбаган Кайрат бул жаатта дагы зор эмгектенүүсү керек экендигин айтат. Башыңды ар кайсы жерге сала бербе дейт. Биринчи бир номерди бышыр, анан экинчи номерди сага бышырабыз дейт. Биринчи ушу комуз менен калпакты экөө бир кетет, биринчи калпак кетет, анан артынан комуз иштейм. Ошол экөөнү биринчи бышыр, кудайым буюрса дагы башка номерлер бар, алар менде бар, үйдө жатат, ал реквизиттер ошолорду алып келип сага үйрөтөм дейм. Ал эми Келсинбек Атабековду кайдан көрдүм деп эсте албай жатсаңыз эстетип коелу. Ал Шайтан Арава, министрдин кызынын махабаты сыяктуу тасмаларда роль жаратып келген. Келсинбек Атабеков. Актерлуктан сырткары Келсинбек мырза жонглёрдук өнөрдү 19 жашынан бери өздөштүрүп келет. Бир эл убакта тасма аятында образ жаратуу жана циркта көрүүчүлөргө жагымдуу маанай тартуулоо мен үчүн сыймык деп баса белгилеп өттү. Ваши аплодисменты, самые лучшие он показал. Бул комузду ошол 2008 жылы биринчи жолу өзүм бул жактан өзүнүн ушул основатель деп койсок болот. Комуз боюнча Уркан байке бар, биздин аксакал киши. Ошол байкенин биринчи жолу манежде ойноп атканын көрүп, ошондо көргөндө эле ошол номерди жактырып калгам. Ук тазам түшүмө кирчи деп болуп, аябай кызык болгон мага. Анан ал биздин агай көпкө келбей жүрдү циркке бир себептер менен. Анан мен студияда Анарбек Айталиев деген дагы бир тренерибиз бар. Ошол агайдан үйрөнүп баштадым. Андан кийин Уркан байке келгенден кийин Уркан байкеден үйрөнүп баштадым. Эң биринчи ийгиликтеринен десем, өзүм тартылган Кылмыш бир кино тасмасында биринчи жолу Кыргызстанга жаңылык кылып ошол комуз менен комузду да кошуп кеттим. Ошондо бул элден көп суроолор болду. Баягы көп жактан эле айтышат комузга жип байлап алган же магнит бар деп. А негизи чындыгында ал эч кандай магнит жип жок. Мунун баары чыдамкайлыкты, эмгектен убакты талап кылат бул комузду үйрөнүш үчүн. Андан кийин былтыр эле комуз дагы башка өнөрлөр менен Турцияга барып ошол өзүбүздүн улуттук аспапты ушул цирк жанрында көргөзүп келдим. Аябай таң калышты, анткени комузду көп билишпейт экен ал жактан көргөндөр, кээ бирлер балалайка деп ойлоп атты орустар. Сунуштар негизи көп, бир тойго чакырып калат туугандар, ал жерге барсаң ал жерден дагы чакыруулар болуп калат, анан башка тойго барсаң ал жерден чакыруулар болуп калат. Тойдо иштеп жатып палочкамдын бирөөсү сынып калды. Анан биринчи сынып бир аз сынып калды жарака кетип, анан кийин акырын ойноп атсам ошол эле түшүп калды. Аны элдин баары байкап эми кээ бирлер шылдыңдаганда күлүп калышты. Анан кийин бир палочка менен комузду ошол музыка бүткөнчөктү бир палочка менен ойноп кайра элдин оозун ачтым. Конкурент десек бул негизи ошол Уркан байке дейин эле Кыргызстанда эң биринчи мен болуп чыктым комузду алып чыккандардан. Андан кийин мына азыркы ушул Кайрат чыкты. Кайрат ошол башында өзүнүн комуз палочкаларымды берип башында бир аз үйрөтүп баштадым. Андан кийин Уркан байке өзү колго алып, азыр ошол Уркан байкенин эң
ишенген окуучуларынын бири. Жигитке 70 өнөр аздыклады демекчи, Өнөрпоз мырза мындан сырткары кыргыз күрөшүн чагылдырган бий менен да көпчүлүктүн назарын буруп, ар кандай иш-чара, той топурларда элди шанга бөлөп келет. Кыргыз күрөштөгү негизи муну Нанайстар ойлоп тапкан экен. Анан кийин биз кыргыз балбандары деп мен өзүм ат коюп алдым. Ушул мурун циркте ойнолчу экен, унутуп калдым экен. Бир топ жыл токтоп калыптыр. Мунда жаш кезегимде өзүм көргөм, кичинекейимде аябай кызыккам. Андан кийин ошол цирктен да ошол номерди мен биринчи алып чыктым кайра жандандырып. Бул костюм аябай күлкүлүү да. Башында элдин баары ойлойт, ичинде эки адам бар экен же кичинекей адамдар, кичинекей балдарго депчи. А негизи аягында финалга келгенде ичинен бир адам чыкканда элди аябай таң калтырат. Бул мырзалардын көргөзгөн өнөрлөрүнө күбө болуу мен үчүн өтө кызык болду. Кыргыз элинин маданият казынасына өз салымын кошуп жаткан мырзалар ушу менен токтобостон дагы көптөгөн бийиктерди багындырышына тилектешпиз.